Күндүн маанилүү жаңылыктары менен Жалбырак ТВ каналынын бүгүн программасы. Студияда мен Тимур Владислав. Саламатсыздарбы. Алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар. Көп кабаттан боюн таштаган кыздын абалы оор. Белгилүү эл аралык уюм Атамекен партиясынын юристи Таалайкүл Токтокунованын жагдайына тынчсыздануусун билдирди. Атамекенчи депутаттын айтымында өкмөт көп кемчилик кетирип, бирок жоопкерчиликке тартылбай келет. Баткен облусундагы Кадамжай районунда болгон жол кырсыгынан 3 адам жабыркады. Бул туурасында Баткен облустук жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө бөлүмүнөн маалымдалды. Болжол менен саат 11:00 чамасында Daewoo Matiz жана Hyundai Porter үлгүсүндөгү унаалар кагылышып, натыйжада жеңил унаадагы 2 жүргүнчү жана унаанын айдоочусу жаракат алган. Кырсык болгон жерден жабырлануучулар ооруканага жеткирилип, учурда абалдары туруктуу деп билдирет аталган бөлүм. Ал эми Hyundai Porter унаасынын айдоочусу жаракат алган эмес. Учурда кырсыктын келип чыгуу себептери аныкталып, тергөө иштери жүрүүдө. Бишкектин Тунгуч кичи районунун Алатоо турак жай комплексиндеги үйдүн 7-чи кабатынан 18 жаштагы кыз кулап кеткендиги тууралуу маалымат тарады. Азыр анын абалы оор экендиги айтылып жатат. Маалыматка караганда бийик үйдөн кыз өзү боюн таштаган. Учурда окуя болгон жерде милиция кызматкерлери жүрүшөт. Тез жардам кызматы келип кызды алып кетти. Азырынча милициядан расмий маалымат алууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Айлык акыны көтөрүү талабын бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Чүй облустук башкармалыгынын кызматкерлери дагы коюшту. Атын атагысы келбеген кызматкерлердин маалыматы боюнча облустун баардык аймактарынан өкүлдөр министрликке келип нааразылыгын билдиришти. 5 мартта эмгек акыны көтөрүү талабын Бишкек шаарындагы өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынын кызматкерлери коюп, иш түйшүктүү экенине карабай, маяна аздыгына, зыяндуулук жана сыр сактоо үчүн кошумча берилчү акыларга дагы ээ болбой жаткандыгына нааразы болушкан. Кээ бирлери пенсияга байланыштуу кыйынчылыктарды айтышкан. Министрликтен алынган маалыматка караганда, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери ээлеген кызматына жараша 8000 сомдон жогору маяна алышат. Ага ар кайсы жүйөлөр менен дагы сумма кошулуп берилет. Президенттик аппараттын жетекчиси Фарид Ниязов өз арызынын негизинде ээлеген кызматынан бошотулду. Бул жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койду. Фарид Ниязовдун кызматтан кетүү тууралуу арыз жазганы өткөн аптада белгилүү болгон. Былтыр 1 декабрда президент Сооронбай Жээнбековго кеңешчи болуп дайындалган Ниязов 11 декабрда аппарат башчылыгына барган. Президенттик шайлоо учурунда ал Жээнбековдун республикалык штабын жетектеген. Эл аралык юристтер бирикмеси Атамекен партиясынын юристи, экс-депутат Өмүрбек Текебаевдин адвокаты Таалайгүл Токтокунованын жагдайына тынчсызданып, билдирүү таратты. Уюмдун сайтына 7 мартта жайгаштырылган кайрылуу кыргыз бийлигине багытталган. Кайрылуу ээлери Токтокунованын мүлкү сатыкка коюлгандыгына кабатыр болуп жатышкандыгын билдирип, өз милдетин аткарган адвокатка карата сот чечими эрежеге жат экендигин эске салышат. Адвокаттардын эл аралык ассоциациясынын адам укугу институтунун билдирүүсү. Адвокаттардын эл аралык ассоциациясынын адам укугу институту өзүнүн кесиптик, юридикалык милдеттерин аткаргандыгы үчүн жазаланып жаткан Кыргызстандын адвокаты Таалайгүл Токтокунова менен байланышкан жагдай боюнча тынчсызданып жатат. Адвокаттардын эл аралык ассоциациясынын адам укугу институту адвокат Таалайгүл Токтокунованын өзүнүн юридикалык милдеттерин аткаруусуна байланыштуу башкы прокуратура тарабынан кылмыш иши козголуп, саясий өңүттө жазаланып жатканына олуттуу тынчсызданарын билдирди. Адвокатка өзүнүн кардарын коргогондугу үчүн айып тагылууда. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин кадыр баркына шек келтирди деп айыпталууда. Мындан улам Токтокунова Атамбаевге компенсация төлөө милдеттендирилип, анын үй мүлкү жана активдери конфискацияланган.
Ибахринин тең төрағасы Ханс Карелдин элчисе. Ибахри кыргыз өкмөтүнө адвокаттар өз мыйзамдуу милдеттерин аткарууда эч кандай тоскоолдуктарга, кысымдарга, коркутуп үркүтүүлөргө кабыл болсуна, адам укугун коргоодо эл аралык стандарттарга ылайык иш алып баруусуна тоскоолдук жаратпоосуна мүмкүн болгон чараларды көрүүгө чакырат. Мыйзамдын үстөмдүгүн камсыз кылуу үчүн кыргызстандыктар саясий жактан көз каранды болбостон юридикалык жардам алууга укуктуу экени, ал эми адвокаттар өз кардарларынын укугун коргоого милдеттүү экени өтө маанилүү. Адвокаттар сотто ким болбосун анын укугун эркин коргошу керек деп билдирүү жолдогон. 2017 жылдын мартында башкы прокурор Токтокунова Айымга жана анын кесиптеши Канатбек Азизге каршы ошол учурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин ар-намысын жана аброюн коргоо боюнча доо келтирген. Ал доомат Токтокунова Атамекен саясий партиясынын адвокаты катары анын жактоосундагы оппозициялык партиянын лидери Өмүрбек Текебаевдин кармалышына карата пресс-конференция бергенден кийин коюлган. Пресс-конференциянын жүрүшүндө Токтокунова жана анын кесиптеши Текебаевке карата кылмыш иши мыйзамсыз козголгонун жана президент Атамбаевдин катышы бар деген мыйзамсыз ишмердүүлүк менен байланышкан жашыруун маалымат ал тарабынан алынгандыгы үчүн камалганын билдиришкен. 2017 жылдын 30 ноябрында Жогорку сот эки адвокаттан 10 миллион сом моралдык компенсация жана айтылган маалыматты төгүндөөчү пресс-конференция өткөрүүнү талап кылган доону күчүндө калтырып койгон. Ибахринин тең төрагасы урматтуу Хон Михаил Кирби Эйси, урматтуу Хон Михаил Кирби Эйси CMG Ибахри Токтокуновага каршы чыккан чечим адвокаттардын өз милдеттерин коркутуусуз, тоскоолдуксуз, куугунтуктоосуз же кийлигишүүсүз аткара турган укугун камсыздап берүүсүнө мамлекет милдеттүү болгон юристтердин ролуна байланыштуу Бириккен Улуттар Уюмунун негизги принциптерин бузулуп жатканына кабатырланууда. Биз кыргыз өкмөтүнө жана Жогорку сотуна алардын эл аралык милдеттерин эсине салабыз деп кошумчалаган. 1947 жылы түзүлгөн юристтердин эл аралык ассоциациясы эл аралык юристтердин дүйнөдөгү алдыңкы уюму болуп саналат. Айрым юристтердин, юридикалык фирмалардын, адвокаттардын ассоциацияларынын жана юридикалык коомдордун мүчөлүгүнүн шарапаты менен ИБА эл аралык укуктагы реформалардын өнүгүшүнө таасир берет жана бүткүл дүйнө боюнча юридикалык кесиптин келечегин түзөт. ИБА администрациялык офиси Лондондо, регионалдык офистери Сан-Паулу, Сеул жана Вашингтон шаарларында жайгашкан. Эл аралык адвокаттар ассоциациясынан эл аралык жазык соту жана жазык укугунун эл аралык программасы Гаагадагы офистен башкарылат. Эл аралык адвокаттар ассоциациясынын адам укугу институту автономдуу жана каржылык жактан көз каранды эмес орган. Укуктун адилеттүү үстөмдүгүнүн шарттарында адам укугун коргоо жана сактоо, ошондой эле сот органдарынын жана юристтердин көз карандысыздыгын сактоо боюнча иш алып барат. Бүгүн 7 мартта Жогорку Кеңештин жыйынында Атамекен фракциясынын депутат Каныбек Иманалиев буга чейин өкмөт көп ката кетирип, бирок жоопкерчилик тартпагандыгын айтты. Кечээ эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин жыйынында президенттин каршы пикири менен кайтып келген мыйзамды карадык. Өкмөт өкүлдөрү премьер-министр Орусия менен миграциялык өкүлчүлүктөрдү ачуу боюнча келишимин 3 окууда кабыл алып бергиле деп суранып жаткандыгын айтышкан. Андан соң биз кабыл алганбыз. Эки айдан кийин өкмөт башчы президентке мыйзамсыз мыйзам кабыл алынып калды, вето коюңуз деп жазууда. Жоопкерчилик кайда? Мамлекет силерге оюнчукпу? Биринчиден кыргыз мамлекетинин беделине доо кетти. Орусия менен кол койгон, парламент 3 окууда өкмөт башчынын суранычы менен колдогон келишим мыйзамсыз экен. Экинчиден Орусия менен мамилебиз кандай болот? Кыргыз мамлекети мыйзамсыз ратификацияны кабыл алдыкпу? Президентти жаманатты кылып жатасыңар. Орусия менен келишимге вето коюлуп жатат. Бул эл аралык мамиледе чоң ката. Биз бузук мыйзам менен өлкөнү оңдоп, парламенттин кадырын көтөрө албайбыз, дейт Иманалиев. 5 март күнү 5 балам менен көчөдө калдым деген жаран Жогорку соттун алдына чыгып, соттордун чыгарган чечиминен нааразы болгон. Ал өз сөзүндө бир тууган эжеси менен соттошуп, үйүн эжесине тарттырып жибергендигин белгилеген. Эми алайымдын эжелери үн катып, сиңдисинин сөздөрүнүн бардыгы жалган экендигин айтышууда. Бири бирине нааразы болгон эже сиңдилердин үнүн кабарчыбыз угуп келди. Yeah.
5 март күнү Жогорку соттун алдында өткөн сотторго нааразылык акциясына Сузактан келген Майрам Тешебаева аттуу айым катышып, адилетсиз соттордун айынан үйүн тарттырып, 5 баласы менен көчөдө калганын айтып ыйлам сураган. Узак жылдар бою соттошуп атам, 8 жыл болду. Моральный ущербке үйүн алып коёт дегенден үйүм өткөрүп турдум эле бир келинге, анан үйүм ал келин кайтарып берем десе, ошо бир тууган эжем Сузактын соттору менен сүйлөшүп 100 миңге Мамадалиева 3 миллион 619 миң сомдук үйүмдү чечип койду 100 миң сомго. Анда Жалал Абад областтык соту аны бузуп туура чечим чыгарып берсе, мына жерде Жогорку соттун Үмөталиева Галина Дүйшекеевна деген судья 1020 сомго мага тиешеси жок тилкатты ортого тыгып тиги Усманованын адвокаты мурун Тилек Батырбеков деген сот болуп иштеген, соттон пара менен иштен айдалганды адвокат кылып алып туруп, анан ошол мына жер сотту Жогорку соттун судьялары менен сүйлөшүп 1020 сомго үйүмдү чечип койду да. Ушинтип бир семья көчөдө калдык. Айтымында үй чыруу боюнча соттук отурум Жогорку сотто 19 мартта каралат. Бирок ал сотторго ишенбесин, адилетсиз чечим кабыл алып коюшаарын кооптонуп турганын айткан. Ошондой эле ал соттор туура эмес чечим чыгармайынча Жогорку соттун алдынан кетпейм. Калыс иштешпесе мени атып өлтүрүшсүн дегенге чейин барган. 4 жетим бала багы болгон, ушу жетим балдардын үйүн ушинтип алдык. Өзүңүз баланыз жок балдар? Бар, ушу 5 бала да бардык болгон. Ушинтип туура чечим чыгарбай ушу элди кыйноп атышат да. Азыркы тапта каякта жашатасыз? Азыр ошо 1.5 жылдан бери ар кимдин үйүндө жүрөбүз, үйүбүз жок, же иштейл десек иш жок. Ушинтип жүрөбүз. 120 депутат иштебесе, министр иштебесе, башка соттор иштебесе, анда карапайым калкты аттырып эле салсын. Ушу бизди атып эле өлтүрсүн ошол. Бул айымдын сүйлөгөнүн биздин каналдан көргөн экинчи тарап, Тагырагы Тешебаеванын бир туугандары окуя таптакыр башкача экенин айтып, өздөрүнүн чындыгын айтуу үчүн бизге кайрылышты. Алар Майрам Тешебаева бир тууган экенин, бирок ал айткан үй тууралуу соттошуу таптакыр башкача экенин айтышты. Мен докторга чатып калдым да. Докторга чатып калсам, ал өлө турган оору койду да, гиеназма өлүп калат деп. Ошондон пайдаланып, бул өлүп калса балдары талашат деп документим уурдап, анан ушундай кылды да. Анан кесем эле неме документим жок, эми бирөө уурдаса уурдап кеткенде да мен кагазга аян берип законный кылып анан неме кылып газетеге аян бергенмин да. Законный болом. Документте бар. Ошо баа документтерди Сузактан текшерсеңер бүт чыгат болом. Ошол эми мени кыйнабай балам, мына бул мошенникти таккым неме жалган да. Бала дегени жалган. Мунун багып алдым деген балдары бүтүн Россиян, бири аскерден келди, бири күйөөгө тийди, бири окуп атат, жалган. Эми бир эле кыз бар, аны мен багып атам. Мен неберем да. Бул бир грамм бала бакпайт, жалган. Бүт бекер жалгандан документ түшөт. Эже сиңдилердин бир туугандык мамилеси 2 жыл мурун токтогон. Буга доо коюп жаткан сиңдибиз Майрам Тешебаеванын шылуундук менен алектенип жалган документтер менен иштеп кеткени себеп болду дешет эжелери. Бир тууган сиңдим болот. Жалганчы. Пүт айтканы баары жалган. 8 жылдан бери соттошуп атат. Пүт парчевий документтери. Оно бир Осмон Тешебаев деген касылы бүт жалган да. Бечаранын аялын эм оорукчан кылып койду бечаранын. Бир туугандардын ортосундагы үй талаш 8 жылдан бери уланып келет. Сузак райондук соту чыныгы үй ээсимин деген Турсун Усманованын пайдасына чечкен. Бирок ал чечимди сиңдиси Майрам Тешебаева адилетсиз болгонун айтып, Жогорку сотко даттанып келип отурат. Биз эки тараптын тең үнүн бирдей угууга аракет кылдык. Бирок эже сиңдилердин ортосундагы мамиле ынтымакта чечилип, ортолоруна сый орношун тилейт элек. Урматтуу кыргызстандык асылзат айымдар, сиздерди 8 март аялдардын эл аралык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Аял үй бүлөдө эле эмес, коомдо дагы татыктуу ордун ээлеш керек. Сиздердин назиктигиңиздер, аруулугуңуздар баарынан кымбат, аялдык мээримиңиздер дүйнөнү жарык нурга бөлүп турат. Элибиз ак ийилет, бирок сынбайт деген. Бүгүн сиздерди куттуктоо менен бирге мага деген тилеги ак ар бир кыргызстандык апаларга, эже карындаштарга терең ыраазычылыгымды билдирем. Баарыңыздарга бекем ден соолук, жаз менен кошо ачылган гүлдөй назиктик жана аялдык бакыт каалайм. Урматтоо менен Өмүрбек Текебаев, Атамекен партиясынын лидери.
Мына ушундай жагымдуу сөздөрдү утурлай Жалбырак ТВ каналынын жалпы жамаатыдагы бардык айымдарды майрамы менен куттуктап, бүгүнкү эфирин жыйынтыктайт. Сак саламатта туруңуздар.